Өлкө башчы 2023-жылдын 31-декабрына чейин ишкердик субъекттерине текшерүүлөрдү жүргүзүүгө убактылуу тыюу салууну киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Анда чакан ишкердик субъекттерин колдоо жана аны менен бирге патенттерди кыскартып жеңилдетилген салыкты киргизүү менен көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу максаты коюлган. Андыктан ишкердик менен алектенген жарандар мамлекетке салым кошот деген дагы ишеним орун алат. Балыкчы шаары өндүрүмдүү шаар болгон чоң, аябай өндүрүштөр талкаланып токтоп турат азыркы учурда. Ошол эле биздин шаарда жайгашкан Аккуу гостиницанын астын подвалын алып, муниципалитеттен сурап алып, жайгашып ал жака нан өндүрүмдөрүн жасайлы деп ниет кылып, грант утуп келип шаарга долбоор баштагам. Ошонун негизинде ошо свет алуу мага аябай көйгөй болду да. Бар сенте тияктан барып, караколдон уруксат кагаз алып кел деп ушинтип атып, ишкерлерге тыштан башка өлкөдөн киргип аткан гранттарды убагында максаттуу пайдалана албай калып атабыз да. Балыкчы шаарында өткөн иш-чарадагы 2021-2024 жылдарга карата Кыргыз Республикасынын коррупцияга каршы аракеттенүү жана анын себептерин жоюу боюнча мамлекеттик стратегиясына Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө жана ошондой эле ишкердик субъекттерин коргоо боюнча кошумча чаралар жөнүндө жарлыктарына ылайык уюштурулду. Кандай жаңы идеяларды айтасыздар? Ошол үстүндө иштейли деп сиздер менен жолугушуп отурабыз. Алдына жоопкерчүү кызматкерлер баардыгыбыз тийиштүү кызматкерлер отурабыз. Эмне болсо тартынбай ачык айтып, бири-бирибиздин оюбузду уксак. Балыкчы шаары көл кылаасынын дар базасы атыгып калаада өндүрүш тармагын өнүктүрүү максаты коюлууда. Ошентсе дагы соода сатык тармагында орунсуз жагдайлар көйгөй жаратып келет. Мындай иштерди иретке келтирүү эми өлкө башчысынын жарлыгынан соң ишке ашарына ишкерлердин ишеними дагы чоң. Бул жерде муниципалитетте жылдап көйгөйлөр жатат. Шаардын ар бир жанагы разрешение берилген көчөлөрүндө торговый площадьтар бар. Ошолорго жайгашкан павильондордун бардыгы эле жатат да, каралбай же шаарга көрүп бербейт аларчы. Ошолорду текшере келгенде просрочка болуп кеткен. Жерге налогун төлөгөн эмес же УМСке аякта договор соглашение болот да. Бир жерде алып атсаңыз квадрат метр чарчысын карап туруп, анан акы төлөйсүң, суммасын бекитип берет УМС. Ушуну жылына төлөп тур деп. Ошол жылдап төлөнбөгөндөр да ачыкталганда мен ошо өзүм жайгашкан павильонумду коюп алып, анан тегерек четин тазалатканга аябай көп неме жумшагам да. Ар бир ишкер өзүнүн иши боюнча айтып өттү. Ошол иштерге дагы кошулуп, көптөгөн келе жаткан ушу биздин жанакы биз 9 жолдун томундабыз да, Балыкчы шаары. Ошол жактан келаткан, ар кайсы жактан келген конокторубузга жакшы бир туура нерселерди колдонуп, туура бир ошолорго келаткан бир жакшы жага турган бир жакшы нерселерди жаза алмай болдук. Каладагы иш-чараны демилгелеген Балыкчы шаардык прокуратура жергиликтүү ишкерлердин ишмердүүлүгүндө көйгөй жарала турган болсо, анда атайын арыз менен кайрылууга болорун билдирди. Ошондой эле прокуратура тарабынан ишкерлердин укуктарынын сакталышын көзөмөлдөө, инвесторлорду коргоо багыттары боюнча иш-чаралар күчөтүлүп, тийиштүү мыйзамдардын кынтыксыз аткарылышына көзөмөл жүргүзүү иштери уланмакчы. Гүлбарчы Молдоева, Сталбек Саманчиев, жаңылыктар, Балыкчы шаары.